Кой жылдызы, бұл күнді өзіңізді жақшы сезіп, таныштарыңызға қол сұнып, жардан беру қалуыңыз ойғыны, өзгіруігі қадам таштаңыз. Жарым егілікке жеткеніңіз. Андықтан ұшында ерғақ менен әрекетіңізді уланта еріңіз. Бұқачар, бұл күні сізде позитивті шығармашылықтың өсіші байқалады. Өзін-өзі тәрбиелеу менен әлектеніп, хоббиңізге уақыт бөліңіз. Жаңадағы романтикалық мәмілелерге ашық болып, жақтырған адамыңызға сүйем деп айтқаннан тартынбаңыз. Егіздер, бұл күні сіз үшін үйбілеуіңіздің бюджетін пландауғы, кереше шығашаларды есептеуігі, ири сатып алуларды жасауғы лайықты ұшыр, мүмкіншіліктерді қолдан шығарбаңыз. Бүйін, жақшы манайда жаң іштерді баштайсыз. Башында қаржылық шығымдардан орын таппай қиналсаңыз, бірок ар бір жұмыштың башталышы менен қиын екенін еске алып, белді бекем боп, баштаған ішіңізді аяғына шығарыңыз. Ири игілік күтіп тұрады. Арыстан, сіз бұл күнді толығу менен бизнеске арнасаңыз, себебі профессионалдық жана қаржылық іштерде игілікке жетесіз. Ал эми көңіл ачууну жана милдеттеги маселелерді чечүүнү токтотуңуз. Анткени азыр ыңгайлуу уақыт эмес. Бекеч, өзіңіздің жүрім-тұрыңызды сын көзменен қарап, қаталардың үстінде іштеуге зарыл. Ошондо гана жеке жашооңузду өзгөрүүлөр башталат. Акчага бекем болуп, сарамжалдуу болгонуңуз оң. Тараза, жашооңузда жаңы адамдар пайда болот. Алар менен мамиле түзүүдө оңой тил табышасыз. Бирок мамилени сактап калуу дагы өзгөчө искусство экенин ынаныңыз. Үй тиричилик иштерине активдүү катышканыңыз жөн. Чаян, бұл күні активдүү жашоо образын жүргүзүшүңүз керек. Спорт менен машыгып, тренинг жана семинарларга катышып, билим алууга дагы жакшы учур. Андыктан сырткары жана өнөр үйрөнүүгө бет алсаңыз, сөзсүз акыбеті кайтат. Жачы, бұл күндү материалдык маселелер чечүүгө жумшасаңыз, акча табуунун башка жолдорун өздөштүрүп баштайсыз. Жана дагы кээ бир терс адаттарыңызды таштап, жаңы адаттарды калыптандыруу үчүн эң жакшы учур. Текечер, көптөн берки пландарды ишке ашыруу уакыт келди. Жакында кошумча киреше алып келе турган жаңы иште өзүңүздү көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк болот. Акылдуулукка салып, алдын ала даярдансаңыз чоң ийгиликти жаратат. Суукуяр, жумушка көңүл буруңуз. Сын жана кыйынчылыктарга жана кемчиликтерге чыдамдуу болуңуз. Антпесе майда-чүйдө нерселер боюнча талаш тартыш жаралышы мүмкүн. Досторуңуздун топтолгон көйгөйлөр менен күрөшүүгө жардам беришет. Ашыкча ысырапкорчулуктан алыс болуңуз. Балыктар, уақытты текке кетірбөөгө аракет кылыңыз. Эгерде сиз өз ишиңизди тынч жана туруктуу уланта берсеңиз, анда бардык максатыңыз орундалат. Бардык энергияңызды бир багытка багыттаңыз. Сылыктык жана сүйкүмдүүлүк сезими алдыга милдеттерди чеберчилик менен чечүүгө жардам берет.